Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев улуу жеңиштин күнүнүн алдында Улуу Ата мекендик согуштун ардагери Асек Курманбетовдун абалынан кабар алды. Министрлер кабинетинин жана жеке өзүнүн атынан Кожошев ардагердин жеңиштин 77 жылдыгы менен куттуктап, элдин тынчтыгы, азыркы бейпил турмушту курууга кошкон салымы үчүн ыраазычылык билдирди. Асек Курманбетов 1923 жылы Ысык Көл облусунун Саруу айылында туулган. 1943 жылы фронтко чакырылып, Байкал аскери округунда номер 735 аткычтар полкунда кызмат өтөгөн, Кызыл Жылдыз орденинин ээси. Эмгекти көп сүйүш керек. Жалкоо болбош керек. Мына билимдикти көбүрөөк колдонуш керек, бири-бирибизге жардам беришибиз керек. Биз кыргыз болушубуз керек. Ошондо баарын жакшылыктын баарын киргизип алабыз. Кусурсуздун баарын киргизип алабыз. Ынтымагыбыз болсо, бирибизге жардам беришсек, бирибизди аятсак, Кудай берет бизге. Мамлекет тарабынан абдан көңүл бул өтө маанилүү нерсе, себеби ушул биздин ардагерлерге кандай жакшы көңүл бурсак, бул ошол мамлекеттин бүгүнкү күнү абери деп эсептейм. Себеби бул биздин мындай айтканда биздин тарыхтын тирүү легендалары болуп эсептелет. Ушулардын айтып берген окуялары боюнча ошо Ата мекендик согушта болгон өздөрүнүн ушул жасаган жумуштарын, андан кийинки кыйын мезгилде өткөн бул деген биздин бүгүнкү муундарга мурас сөз болуп эсептелет. Ушул кишилердин окуяларында, ушул кишилердин өздөрүнүн баягы жеке турмушунда бизге азыркы жашап аткан муундарга менимче бул чоң сабак деп эсептеймин.